Саламатсыздарбы? Назар Ньюс маалымат агенттигинин кезектеги көрсөтүүсү бүгүн бизде конокто учурда социалдык тармактарда кызуу талкууга алынып жаткан өзүн кудаймын деп эсептеген Арстан Алай. Саламатсыздарбы, Арстан Агай? Сиз учурда социалдык тармактарда аябай кызуу талкууга алынып жатасыз. Өзүңүздү расмий кудаймын деп жарыя кылдыңыз. Деги эле ушу өзүңүздү кудаймын деп жарыя кылышыңыздын себеби эмнеде? Ошол боюнча окурмандарга же болбосо көрөрмандарга так маалымат берип койсоңуз. Мен өзүмдү кудаймын деп санайм бүгүнкү күндө. Себеби кыргыз ааламынан келген өкүл. Башка улуттарды мына окумуштуулар айтып чыкты го, маймылдан жаралган деп. Мүмкүн башка улут маймылдан жаралгандыр, а кыргыз ааламынан келген өкүл. Далилдери ушу ааламдык дастандарыбыз. Башка улуттан анчалык дастан жок. Манасы Семетей, Сейтек, Төштүк деп. Экинчи ааламдык маданиятыбыз, улуун урматтайбыз. Кыздын кырк чачы улуулук деп үйдө өткөрөбүз. Үчүнчү аалам менен байланышканыбыз. Мисалга илгери хандар бийлер эмне кылган? Түш көрсө түш көрдүм, түшүмдө мүшкүл иш көрдүм деп олуяларын, көсөмдөрүн, чечендерин, көз ачыктарынбы чакырып, анан өз түшүн айтканда башкалар да ошол түштү башка кырдан көргөндөй. Анан аны чечмелеп туруп, анан ата тектин арбайы ушундай ишарат берип атыптыр деп ошого карап иш кылып, ошондуктан жаңылган эмес. Мына ошол ааламдан келген өкүл 21-чи кылымда жаңы доордо ушул адам затты ушундай дүйнө эли дүңгүрөп, мына бүгүнкү күндө дүйнө эли дүңгүрөп жол тапбай атат, ишенген техникасы, медицинасы, каражаты, саясаты, курал жарагы өздөрү ойлоп чыккан мыйзамдар өздөрүнө ажал азап болуп аткан кезде, дүйнө эли дүңгүрөп жол таппай калган кезде нурдан жаралган жомок менен жашаган Манастын кыргыз эли кайыптан жол таап берет дейт. Анан кыргыз элинин жан дүйнөсү ааламга жарактуу жөнөкөй болгондуктан ушул касиеттүү кылымдын, ушул доор, ааламдашуу доордун кабарлары кыргыз элине ар кимге ар тараптан түшүп атат. Бир эле адам байланыша алган жок. Арстан Алай же Зульфия же Атомгүл дегендей көп адамдар байланыша алып, ошонун баарын чогултуп келген кезде ошо бир эле жыйынтык берип атат. Анан ушу мен кудаймын деп чыккан себепти айтайын. Ар бир адам ушу эсинде болуш керек. Адам жаралганда тилөөсү жок жаралган, адам жаралганда мынагындай особняк болгон эмес. Ошол эволюцияларды басып өтүп, көп жылдык тажрыйбаларды басып өтүп, от ойлоп таап, анан темир ойлоп таап, анан техника ойлоп таап, көптөгөн системаларды басып өтүп, байкедей жашоосунбу, Манас доорунбу, Чыңгыз хан доорунбу жашап өткөн өтүп, адамдын гени жетилди. Жанагы жазында деле гүлдү эгип коет, жөн эле мындай үрөөндү. Кийин гени жетилгенде аромат болот, үңү ачылат, жыты чыгат. Ошо сыяктуу гени жетилгенде анан ошо ааламдын ролун адам аткарыш керек азыр. Аалам деген эми мындайча айтканда кудайдын, арбайдын, ааламдын ролун аткарыш керек. Анан ошол кыргыз ар бир улуттун, бул ар бир адамдын улуттун бул жашоого жаралуу өз кызматы бар. Мисалы мына колдун ролун баш аткара албайт. Баштын ролун кол аткара албайт. Ошо сыяктуу кыргыз ушу ааламдын кудайдын ролун аткарат. Анан бүгүнкү күндө мына рак оорусу көбөйүп атат. Биз пресс конференцияларды көп бердик. Неизлечимый болезндер көп болуп атат. Системный оорулар деп коет. Ага медицинанын алы келбей атат. Эмнеге эмне кылыш керек дегенде, могу адамдын анатомиясы астрологиянын ролун аткарыш керек делет. Адамдын анатомиясы чын эле астрология ааламдын, кудайдын, периштенин ролун аткара алабы деп ойлонсоңуздар, аткара алат. Эмнеге дегенде адамдын анатомиясы өзү эненин курсагында энергиядан, ошо астрологиялык энергиядан жаралат. Мисалга, эне кысылып жүрсө, инвалид бала жаралат. Эне боюндагы оргесте бош жүрсө, мындай энергиялуу бала жаралат. Сиз ош кечиресиз, Арстан мырза. Сиз өзүңүздү кудаймын деп эсептеген, ошол өзүңүздүн милдеттериңизди айтып берсеңиз. Анан эми мен кандай кудай болдум дегенде ошол бизге кызыктуураак болот анатомияга караганда. Мен ошо 4 жашымдан баштап ошо анатомия астрологиянын ролун аткарат деп атам да. Менин анатомиям астрологиянын ролун аткарып атат. Значит, кудайдын ролун аткарып атат. Анатомия. А бул аткарып келгенби дегенде, ооба, аткарып келген. Мисалга, илгери деле мындай кыргызды душман каптап келгенде өздөрү той этектеп жашаганда бийиктеп чыгып туруп жамгыр жаадырганы чын, куюн чыкырганы чын. Ошол сыяктуу эле мен ошол кудайдын ролун, жердеги ролун аткарып, адамзатка булут, куюн, вирус жөнөтүп
Табият аркылык адам затты кыргызга багынтып, табыгы элимге багынтып, анан бир мүнөз бир идеяга өткөрөм. Анан мен көзүмө теңир ата көрүнгөн, мен канча ушу 4 жашыма баштап көрүнүш көрөм. Эми көрбөгөн адам жөнө бирдеме сүйлөп атат деши мүмкүн. Мен кадимкидей көрөм, жазам, анан ушу теңир ата көзүмө көрүнүп туруп эле. Ушу бою деле менде экен, мындай жүзүн көрө алган жокмун. Мындай караң катары жанымда бир 2 сааттай жүрүп, анан ошол тапшырмаларды берип кеткен. Ошондон кийин анан сени кийди, көңүлү тынчыды деп ошо өзүмдү көрсөтүп койгон. Ошондон кийин мен табиятты бейишке айланттым. Мына мен кудайлык азыркы бүгүнкү эмне кылып аткан кызматым. Теңир ата сизди кудай шайлады? Кудай шайлады. Энергия катары кийди. Мисалга, жайсаң ата ааламда болгондо. Ошол теңир атаны сүрөттөп бере аласызбы? Теңир атаны айтып өттүк го, бою мендей эле экен. Караң катары көрүндү жөндө, мындай караң капталыман. 2 сааттай ушу жанымда жүрдү. Анан мен кудаймын деп чыкпасаң сени адамзат кайдан табат деди. Анан ошо табат деди. Табат деди, табат. Сени кайдан табат? Апаң чыкса анан издеп барабыз да, мен апам жоголду эле же мен мурун ажырап калыптымын дегендей. Анан ошол булутту кантип жылдырышымды көрсөтүп койду. Мисалга мен жана торт кескендей эле булуттарды жылдырып коем. Анан бир күнү булуттуу кадимкидей эле ошол кайсы мамлекетке кааласа мен булут жөнөтөм, ошол жерге жамгыр жаайт. Мен багындыруу үчүн. Мисалга азыр кыргыз кудайдын ордун кантип аткарат? Кечиресиз. Ошол жерде тапшырмаларды берди дедиңиз да? Кандай тапшырмаларды берди? Мисалга ошо азыр кудайдын ордун кыргыз аткарат десе, эмнеси менен башкарат дейт да? Башка улутчу. Бизде самолет жок, акча жок. Мисалга дүйнө элиндей саясат жок, мындай башкарып кеткидей. Биздин керемет куралыбыз башка улуттуку акчасы бар болсо, башка улуттун армиясы бар болсо, башка улуттардын, башка мамлекеттин оружиясы бар болсо, биздин керемет оружиябыз бул от, суу, таш, аба. Абаны башкалар воздух деп эле түшүнөт. Абада мазар ээси бар. Аз абада духтар бар. Отто жан, рух бар, жана от менен үйдү аластап коет. Ташта таш менен төлгө тарткан, таш менен эмдейт. Анда магия бар, теңир мыйзам бар, чагылган. Буга чейин эле болгон да? Болгон. Ошону адам пайдаланып келген эмес, билбейт. Сурда пайдаланган да, э? Мурун пайдаланган, бирок толук кандуу пайдаланган эмес да. Анан суу менен мисалы баштан айландырып төгүп коет. Ошо сыяктуу от, суу, таш, аба менен эле биз дүйнөнү тегеретип. Жаңылык эмес да кыргыз элине? Жаңылык эмес. Аларды сиз өзгөчөлөнттүңүзбү? Укугун билген эмес да, ошолорду жакшы пайдалана алган эмес. Анан мисалга мен ошол теңир ата эмне деп тапшырма берди дегенде, табиятты бейишке айлантып кой деди. Анан кантип десем, 7 токоч нан болчу ундап кел деди. Жана 7 токочко биз бабедин жасай коебузго мындай. Мисалга канчалык мындай бир 2 котушун. Ошондой алып кел деди, анан колуңду сал деди. Анан мен ордом бар, офисте эмем ордо. Баягы хан ордо, теңир ордо деген сыяктуу. Анан ошо ордомдо ошондой көрүнүштөрдү көрөм, жазам, ошол жерде сабак өтөм. Анан ошол жерден анан алып келе калчы десем эле, анан кыздар алып келди, колумду салсам эле окшудум аябай баягы. Анан ошондой эле мына табият бейишке айланып кетти. Мен качан кыш болбойт дегенде адамзат деле ошо күлкү катары кабыл алган. Мына быйыл көрдүм, кудай дейли с русский мороз деп эле орустар издеди. Жок, 20 градуска күн жылып кетти деп. Ошентип мен табиятты бейишке айлантып койдум. Түндүк түштүк муз океанды эритип койдум. Мисалга ошол бул жерде так берилет. Вирус жөнөт, куюн жөнөт, булут жөнөт деп. Анан мен ошону жөнөткөнгө укугум бар. Эми мен мисалы өзүмдү адаммын деп ойлобойм. Мен өзүмдү теламды аалам кийип алды деп ойлойм дагы. Анан мен айткан сөз орундала берет. Айтат эртең Арстан алай, сен адамзатка шарт окуйсуң. Шарт окуйсуң дегени мен улуулукка өткүлө деп. Баягы условия коет го, эртең менен 8:00 келесиң жумушка, 5:00 кетесиң, обедиң мынчада, айлыгың мынча деп условия коюп алган иштешет. Ошол сыяктуу адамзатка мен шарт окуйм. Же болбосо мындай түшүндүрсөк болот, муну кудай кийип алды дегендичи. Мисалга баланын ролун, бала атанын ролун аткара албайт. Ичиндеги жаны дар башка да, экөөнүн түспөлү бирдей эле, эркек экөө тең, бирок экөөнүн ролу эки башка, эки ичиндеги жандар башка. Анан кыргыз бул кудайдын ордун мындайча айтканда аткарып келиптир деп ойлойм. Бул кандай дегенде, мисалга мен колум менен табиятты бейишке айлантып койдум го, кыш жойлоп мисалга. Ошол сыяктуу эле батасы менен кана балам, жолуң ачылсын деп эле бата берип койгон экен, көзү тиет экен мына.
энергия болгон үчүн сөзү тиет экен. Анан биз ошол улуу кыргыз, улуу кыргыз деген сөз улуу күчтүн ролун аткарчу улут кыргыз. Улуулугун, улуулук касиетин тааныбаса, улуттарды ээрчип адашса, ар улуттун улагасында калат деп, анан биз ошо улуттарды ээрчип кетипбиз дагы, улуулук касиетибизди учуруп алыппыз. Ошого эле кайтыш керек деле ошол кызматымды аткарып атам. Анан ошол мен Теңир ата айтты, сен кудайым деп чыкпасаң, сени адамзат кайдан табат деп. Анан мен ошо кудайым деп чыккандан кийин иш козгоду, иш козгогондон кийин орус тилдүү сайттар, казак тилдүү сайттар бул дүйнөгө кетти. Анан бул ошо иш козголгон себеби мен аябай кубанып калдым. Бул кудай деген ат дүйнөгө кетиш керек экен деп. Анан мен бул кайра эми космос бир, аалам бир. Орус бир аялдын дагы бир эркек кишинин сүйлөгөнүн уктум. Ушул жерде кудай пайда болот деп. Казактан бир киши сүйлөптүр, кыргыз эли ошо живой кудайды көрөт деп. Анан мен өзүмдү ошо кадимки эле асмандагы кудайды элестетип жашайм. Анан асмандагы кудайды динде минтип коет. Аякта бир абышка отурат, анан такта отурат деп. Жок, андай материя жок асманда, бир абышка отурбайт. Ал бир энергия. Мазардын ээси бар деп коет. Же болбосо энелер айтат, мойдун ээси бар деп коет. Чын эле бар да, бирок ал жерде абышка отурган жок, же бир жылан жүргөн жок, бир энергия бар. Ошол сыяктуу эле кудай деле энергия экен, адамды кийет экен, бул кыргызды кийет экен. Эмнеге дегенде кыргыз ааламынан келген өкүл болгондуктан мен кызматымды аткара берем. Ага, ошондо кечиресе, бул жерде жалпы эле адамдар кудайды мынтип монтип сыйынышканын көрөбүз э, монтип. Ошондо биз сизге сыйынышыбыз керекпи? Эми сөз туптуура болуш керек, анткени мезгил өткөндө адам адашпаш керек. Асмандагы кудай дейт мурун. Эгер эскиче ошо Алла дейсиңби, Бог дейсиңби, кудай дейсиңби, ушинте берсең дейт. Ал кудай сенин кул сезимиң деле башкарып келген дейт да. Кул сезим деле баягы ал жол туура эмес, бул жол туура эмес депчи. А жаңы кудай ошо теңирдин кереметин, асманды, жерди, адамзатты башкарат дейт. Анан жаңы доордо кудайга сыйынбаш керек, мага деле сыйынбаш керек, мени менен сырдашып өз сыйкыр касиетин, кереметин ар бир адам иштетиш керек. Анан эски кудай банкрот деп берилет ааламдан. Анан чын эле банкротпу? Демек кудай банкрот болдубу э? Жок дейт да. Ал кайда эле, ал энергия эле, эми ар бир мен арсылайын жанын кийип алды. Анан чын эле банкротпу деп ойлойм да, мен бул маалыматты айында ойлонуп атам. Бирок кечиресиз, ушу сиз өзүңүздү кудайым деп жарыялагандан бери элдер сизге келип сыйына башташты, же болбосо кандайдыр бир сырларын айтып, кандайдыр бир жардамдарды сураган жокпу? Эми мен кудаймын деп чыккычаң деле ошо кудурет керемет отургандан бери саны канчага көбөйдү ошо менден келип сурагандардын? Ошо рак оорусунан айыгып кеткендер көп. Менден келип канча саны? Ошо жолун таап кеткендер көп. Кадимкидей эле ошол жолун таап деген эмне? Ал эми ушу жаңы кудай менен эски кудайдын айырмачылыгы эмне дегенде, эски кудай өлбөстүк өткөрө алган эмес. Мен өлбөстүк өткөрө алам. Кантип? Өлүм эмнеден пайда болгон? Буга чейин өлбөстүккө бир экөөнү өткөрдүңүзбү? Мына мен азыр өлбөстүктөмүн, өзүм жашарып атам. Менин тегерегимде өлөм деп ооруп келген адамдарды азыр өлбөй калган аларчы. А өлүм эмнеден пайда болду дегенде, өлүм кысылуудан, кыжаалатчылыктан, аң сезимдин пастыгынан, ушундан эле пайда болот. Анан мен ошону түшүндүрүп, окутуп, анан бир күн уруш болгон жерде 40 күн периште качат дегендей, кадам канчалык кысса ошончолук энергиясы качат. Анан ошол денесин бошоттуруп энергия киргизгенден кийин ошо өлүп бараткан адамдар айыгып кетти. Мына менде ошо Азимгүл деген эже бар, жүздөгөн миң деген ошо бизден каттоодон. Мындайча айтканда ошо жаңы доордун талабын билип, китебин алып ошо улуулук өтүп алган кыргыз жарандары көп. Арстан мырзам, мындай да, эгерде адам ооруп баратып, же болбосо бир денеси чирип кетти дейли, кудай сактасын, эч ким өлбөсүн, баарын кыргыз элинин өздөрү кудай сактасын дейбиз баары эле. Кудай сактабайт азырча. Эми биз ага бул лексиконду жоготуп албайбыз, анткени баардык эмелер көнүп калганбыз. Кудай сактабайт. Баары бир мындайча айтканда сизди эч ким кудай катары кабыл албашы мүмкүн. Мындай да, эгерде колу чирип калды дейли бир кишинин, колу чирип калса аны кантип сиз сактап кала аласыз, өлтүрбөй? Же болбосо ал өлүп бараткан кишини сактап кала аласыз? Азыр мен мындай деп гана бере алам да. Мисалга кудай деле адамды жаратып туруп, мисалга да эски түшүнүктө өз эркине койгон да. Бирөө эрге бешөөнө тийсин, же бирөө беш аял алып атат, же бирөө жүдөп жүрөт, же бирөө какап жүрөт. Мындай деп адам түшүнүш керек.
Кудай дегеле ошо кыргыз болуп жаралдың, башка улут болуп, адам болуп жаралганыңа сүйүнүш керек. Анан асмандан эле мага берчи, анан келечи дегенде ааламдагы күчтөр эч качан жакшы көрбөйт. Сыйынганды, ыйлаганды, сураганды. Аалам аткарган адамды жакшы көрөт. Ошо кызматын, ааламды кызматты аткарганды, чындыкты сүйлөгөндү. Мисалга Ленин даватка барган эмес. Ленин мечитке, медресеге же болсо мекеге барган эмес, Ленин мусулман деле эмес, а бирок чындыкты колдоп, ыйлап, сыктап, түрмөгө камалып, байкедейди жоюп, тегиз заман алып келгендиктен Алланын буйругу жок, эчтеке жокпу, көрдүңүз булутуна карабай, чындыкты колдогон адамды аткарат. Анан мен ошол пресс-конференция бергенде всем правительством, государством, всем человечеством деп берчимде баардык обращениямды адамзатка, дүйнө элдин башчыларына. Эмнеге дегенде ушул улуулукка өтүп кетпесе ар кандай оору пайда болот деп. Ал оору пайда болгон адамды мен сактап кала албайм. Ал ошол ооруга адам өзү жетпеш керек. Ошон үчүн оорум неден пайда болот? Эмоциядан. Мына Кытайдагы коронавирустан 15 жашка чейинки балдар өлбөй атат деп таң калып атпайбы? Мисалга грипп же башка майда чүйдө ооруп балага биринчи чугат да, а тетирсинчи алар ооруп айтат. А эмнеге дегенде алар эмоция жок, аларда күлүп жайнап жүрөт. А кимдер өлүп атат? Ошо каргандар, кысылгандар, эркектер. Ошол сыяктуу азыр ар бир адам күн тартибинде азыр эмнени ойлошубуз керек? Азыр мындай экономиканы көтөрөбүз, ал бул антпеш керек. Азыр өлүм сыноосунан кантип кутулабыз деп ушуну ойлош керек. Анткени аалам күчтөрү ошо пенделерди кырсыктырып атат. Мисалга Кытай эмнеге кырсыкты дегенде булар пулга карап алган. Жылан сатабы, бака сатабы, майда чүйдөгө өттө түшүп алган. Кыргыз эманчалык деңгээлге түшкөн жок. Ошондуктан ар бир адам азыр өз жанын сактап калуу үчүн анатомиясын, астрологиянын ролун аткарып, мен ааламдан келгем, мен ааламдан жаралгам, мен аалам болсом мен ошол ааламдык милдетимди аткарайын деп ушинтип жашаш керек. Демек сиздин оюңузду түшүнбөй турам да азыр. Кудай болсоңуз э, ошондо биз сизге барып туруп Кыргызстандын өнүгүшүн же экономиканын өзүнүн өнүгүшүн сурашыбыз керекпи? Кандай? Кудай деген бизди сактайт деп ата бабалар дагы буга чейин сыйынып келген да э. Ал тургай кыргыздар, өзбектер, тажиктер, жалпы дүйнө жүзүндөгү мусулмандар Каваташка барып сыйынышат э. Аны билесиз да. Каваташтан эмне таап келди? Ошо ким эмне таап келди? Айткылачы, могу киши бар Каваташтан айыгып келиптир, жоңолуп келиптир деп. Айтып атабыз го, Кудай сыйынган адамды жакшы көрбөйт. Деги эле аалам, вселенный, дух, высшие силы аткарган адамды жакшы көрөт деп. Анан биз эми ал аткарат пайбы өздөрүн? Ким аткарып атат? Алам аткара берет да, ары карап кой, бери карап кой деп. Ааламдык милдетин аткарган жок да. Мисалга адамды бул дүйнөгө Кудай өзүнүн көчүрмөсү кылып туруп жараткан. Кудайда материя корпус жок да, келип сүйлөп бергендей. Мисалга мына мен сөз менен куткарам, аң сезимин бийиктетип ийсең өзүнөн өзү эле кутулат да. Кантип? Аң сезимин бийиктетсең, мисалга мына мен майдага кийбейм, майдаланбайм, пендечиликке түшпөйм. Ошентпеш үчүн адамдар эмне кылыш керек? Аң сезимин өстүрүш керек. Адамдарга мисалы үчүн тамак жеш керек э. Алар ошого үчүн акча табыш керек. Акчага муктаждык болгондо же кандайдыр бир нерсеге муктаждык болгондо адамдар кыйналат да э. Жашоодо катардагы нерселер гана. Ошондо эмне кылыш керек? Сизге баш керек. Мисалга кыргыз элине айталы. Кыргыз эли, кыргыз эли мигрант болбош керек. Ошо жаным багам депчи. Кыргыз эли түрмөгө түшпөш керек. Кыргыз эли ушу улуулукка калыптанса, адамзатты ошо улуулукка өстүрсө эле адамзат кыргызды каржылайт. Эне ата катары эле мисалга. Ким каржылайт? Дүйнө эли. Кантип? Жолун таап берип атсаң каржылайт да. Мисалы мугалимге деле. Мугалим сизди окутуп атса, платный деле мугалимдер бар да. Мына өстүрүп атат. Анан алып барып акча төгөттү. Ошо кыргыз деген тилди эмнеге берген? Төкмө башка улутта жок, кыргызда бар. Мисалга да көрдүңүзбү? Өстүрүү үчүн берген. Кудай ордун аткарат деген ошол. Кудай ордун аткарат деген ошо адамзатты куткарат деген сөз. Куткарыгөр ушу кырсыктан дейт го. А кырсык эмнеден пайда болот? Деги эле кырсык бала чакаданбы, иштенби? Адам өз милдетин билбегенде Кудайдын ачыктан эскертүүсү, ааламдын ачыктан, арбайлардын ачыктан эскертүүсү болот. Өзүңүз айтып атасыз Кудайдын эскертүүсү деп. Ошондо кайсы Кудай? Сиздин Кудай, сиз Кудайсызбы же башка Кудай?
Sizden hem düşünüyünüz kapı olduğunuz Gülcan ıldıyı da. Şunun için ben sözümde düşünülmeyi tasdım. Ben kandan ıldıyı. O şun ben sizge düşünmeyi siz hazır özünüz ayıp odas. Ben kudayım da ettiniz. Ben kudayım. Kuday uşun tipi özü saktayım. Ben deyimi al sözdü. Calpı düşünük için ayıp odam. Al sözdü ki kuday adam zattı. Arslanağa geçiriniz. Geçirim sürerim mi? Albette bizden sizge ağırağın düşünüğünüz öde ıldıyı buluşun. Ildıyı. Kuday emes biz de. Kuday emes biz de. Kuday emes sen adam da mısın? Sen pendeli oyduz. Daha adamdık sıfat çok. Бирок сизде эгерде мындай болуп атат да, кантип эле сиз кудай болсоңуз, мигранттарды ал жака кетпей өзөрүн жанын бакпаш керек деп атасыз да. Анда мейли Россияда мигранттардын баарын чакыралык да, сиздин үйүңүзгө жөнөтөлүк. Анан кантип багасыз? Эми ушул жөнөкөй сөздө түшүнбөй атасыз да. Жок, суроо эле жооп берип, студент эле адам түшүнөт болочу. Макул, агай. Макул муну. Чакыралык. Ой чыкырбай деле кой ал өзү эле келет. Эй мына мындай болот да. Адам кыргызчы, кыргыз мигрант болуу үчүн жаралган эмес, түшүнүп атасызбы? Кыргыз адамзатты куткаруу үчүн жаралган. Эгер адамзатты мына мендей болуп түшүнүккө өтсө, адам каржылайт. Мына мени дүйнө жүзүндө бир эле кудай бар да, баарыбыз эле кудай болуп түшүнө албайбызбы? Сиз ошондой кудай, сиз бизге түшүндүрүшүңүз керек да. Эми мен сиз туура айтып атасыз. Биз Çet ölkülüp gitken kırgızlardı, ağır bir kırgız oylongonu boğururuz öyledi. Alar da alıp gelgiz kilet, kırgızların kırgızdan görgüz kilet. Oşon üçün, men sizden soru otam da, siz kuday qatarı sizden soru otam. Kuday saptasın. Bir oğ, Arslan ağay, oşlordu kırgızdan'a bağırın alıp geleli, siz geşenip, bir oğ, alar da kantip bağağız. Bu soruğunu bayağı da vergensiz, siz mınday düşününüz. Siz atasız, enesiz deyip düşününüz mınday, uluğusuz. Анан эми бул элдерге кызык туруучу суроодо айтып атам да сизге. Эл сизден мурун түшүнүп атат бул менин сөзүм. Сиз түшүнө албайсыз. Мигранттарга кантип багабыз? Мына сиз энесиз, атасыз. Мындайча айтканда улуусуз. Анан эле көчөгө мен оокат кылам деп эле кетип калдыңыз. Мисалга келсе эне атаң жок. Ошо сыяктуу кыргыз ааламдын ролун кыргыз гана аткара алат деп атам да. Башка улут ааламдын ролун аткара албайт. Эмнеге дегенде ар бир улуттун, ар бир адамдын бул дүйнөгө бир миссиясы бар экен деп атабыз да мына. Анан эми кыргыз жарандары мейли бүгүнкү күндө англис тилин үйрөнгөндүр, орус тилин үйрөнгөндүр, ошол жерге барыпчы, эми ошо улуулукка өтүп туруп улуттарды куткарса, ошо улуттар каржылайт. Мисалга табыпты деле каржылайт да. Айыктым, мен ушу дарыга деле сизге ушунча кетмек деп мисалга бир көз ачыкка барса деле кичине бир же улуу адамга барса деле курайга бата жүрбөйт деп акча сунуштап дасторконун жаят да. Ошо сыяктуу кыргыздын ырыскысы кайыптан деле берилет да. Эми бул мындайча айтканда эне ата катары биз ошо улуу кыргыз деген ошол улуу күчтүн ролун кыргыз гана аткара алат деп атабыз да. Ошол ролду аткарыш керек кыргыз. Болбосо мигрант эмес эртең өлүп калат да, ар бир адам изилдениш керек да. Мен бул дүйнөгө эмнеге жаралдым экен? Адам өлгөн, адам төрөлгөндөн өлөт да бар эле. Же өлбөй же өлбөйт. Кантип? Төрөлгөндөн кийин өлгөн деген бул өзгө эле өзүбүз эле бир мындай карыды, анан бүттү да, анан деп эле атабыз да. Мисалга азыр мына жакында 9-май, 9-майда 95'ке чыккан, 100'ө чыгып калган согуштун катышуучулары бар. Алар бул жашка эмнеге чыкты деп ойлонуп көрсөңүз, ал кан кечкен, ал өлүктү көргөн. Анан бияка келгенде бияк тынчтык, бейиш, жыргал жаман. Ошентип өзүн тыштабай көп жашады. А жөн эле кийинки балдар азыр 40'ка чыгып, 50'ге чыгып, 60'ка чыкпай эле өлүп атат. Эмнеге дегенде эмоциядан өлөт адамчы, кысылуудан, кыжаалачылыктан. А өлүм жоюлуш эмне кылыш керек дегенде, мына мен мынтип жашайм да. Менин жаным асмандан келген. Мен ошондой бир ааламдык күчмүн. Мен мындай майдага переживать этпейм. Канча акча келди? Канча ишке жумшадың? Ошо сыяктуу эле бүткөн күн, бул өткөн тарых, бул калды, бул кайталанбайт. Мен андан көрө келечекке карап жашайын. Эмнеден пайда болот? Эмоциядан, тамакты ашык жейт, кысылуудан. Ошол мен кысылбайм, эмоциясыз жашайм. Сиз бирок эмоциясыз жок, кечиресиз. Сиз эмоциясыз жок деп өзүңүздү эмоционалдуу деп эсептебейсизби? Мен туура сөздү талашам, кайда барса да. Дагы эле мен сизге кайра эле суроом, сизде мигранттар боюнча эле мага кызыктуу болуп калды сиздин ошол сөзүңүзчү. Биз Кыргызстандан чыгып кеткен кыргыз мигранттарды кайрадан Кыргызстанга кайрып келсек, ошону бакканга сиздин кайрып деле келип кереги жок. Мисалга мына мага Москвадан
Турциядан ошо кыргыз мигранттары мен тааныбайм, жаштар чалат. Агай, сиздин YouTube-тагы берүүлөрдү көрүп атам, түшүндүм, айыгып атам. Мен сизге ушул данныйыңызды берсеңиз, акча салып коеюмбу дейт да. Анан мейли деп ошол жардамчыларым данныйын берип коет, анан салат. Ошондо эмне болуп атат дегенсе, ошол жерде жүрүп эле өсүп, ошол жерден бир энергиясы толуп, элге сабак өтүп, анан мен сыяктуу эле энергия иштесе адам айыгат да. Анан ошентип эле бул мындай кара жумушка буйрулган эмес да кыргыз. Мындайча айтканда. Анда ошо Теңир ата сизге кандайдыр бир тапшырмалар бериптирсиз, ошонун буйруктарын аткарышыңыз керек да. Ошондо Кудай катары кайсыл тапшырмаларды аткарып, кайсынысын так аткардыңыз, кайсынысын так аткарган жоксуз? Мен табиятты бейишке айланттым. Кантип? Жана айттым го, агымга колумду салганда деп. Ал эмне деген сөз дегенде? Табиятты бейишке айландырышсыз колуңуздан келеби? Келет, мына уже кетти да. Мына азыр канча жыл? Май, февраль кеткен, февраль кетти, март келген, кадимки жаз келди дегенде эле түшүнүк болсо керек. Бул коомчулукту ушуну менен алдай аласызбы, же болбосо ишендире аласызбы деген суроо жаралат. Ишени, мага ишеничтин деле кереги жок. Мен өз кызматымды аткара берем. Мен сиз суроо кылып атасыз, мен айтканымды. Түндүк түштүк музыканын ээритип атам. Ага кантип бардыңыз? Мен барбайм да. Мен энергия жумшайм. Менин керемет куралым эмне дедик? Аалам дедик да мисалга. Бул жерде сизге кыш болуп атса, Россия кышты таппай атат. Эң күчтүү түшкөн. Бул буга чейин эле китептерде жазылып келген да. А мейли, ал сиздин түшүнүгүңүз. Ошол энергия жөнөтүп, пендечиликке түшүп алган мамлекеттерди торнадо кылып, вирус жөнөтүп, булут жөнөтүп, анан акыры кыргызды таап келгидей мен кызматымды кылып атам. Ошондо алар дүйнө жүзү кайра келип, кыргызга келип сыйынып калабы, сизге келип сыйынып калабы ошондо? Кыргызга бири кет. Кантип бири кет? Кыргызга бири кет деген мындай дүйнө эле кыргыз улутунан тараган делет, анан кайра кыргыз элине бири кет дейт. Ал кыргыз элине бири кет деген сөз мына мендей болуп, мен улуу кемин ааламдан келип, мен бул дүйнөгө кызматка келиппиз. Мисалга мына Тибетте айтат экен го, ошол бизден үч эсе көп жашайт экен мисалга, жана барып келди го Жолдошбек Султанов. Бирин бири күлүп эле ушинтип турат экен деп. Аякта өкмөт деле жок, аякта кредит деле жок мисалга. Анан ошо эмоция болбогондуктан көп жашап атат да, көрдүңүзбү? Мындай эле бүгүнкү күндө далил. Анан ооба, келип кадимкидей эле сыйынат десек туура болбостур, бирок тааныйт. Эне атаңа барып алып сен сыйынбайсың да, апа эле апа деп сыйынбайсың. Ата эне катары сыйлашыбыз керек. Тааныйсың, бул мен апам, жаман деген менен баары бир апам. Айылда баланча ата башка бир ата. Мен атаман жакшы деген менен баары бир алмага ата болуп бере албайт деп эне атаңды тааныйсың. Ошол сыяктуу эле кыргызды тааныйт. Булар кыргыз деген улут эмес экен, ааламдан келген өкүл экен, ушулар бизди жол көрсөтөт экен, ушулар ушундай кризистен чыгарат экен, биз аябай пендечиликке түшүп алыппыз деп. Ушул куткаруучу деген эле өзү Кудай. Негизи айрым атка минерлер десекпи, же болбосо кандай десек түшүнүштүрүү кыйыныраак. Ошол сиз өзүңүздү Кудаймын деп тааныштыргандан бери кандайдыр бир атка минерлер, кимдир бирөөлөр сизге барып Кудай экенсиң, ошол менин келечегимди айтып берчи, мен эмне болом деп сурагандар жок болгон жокпу? Эми бул жаңы доордо азыркы саясатчылар өтө албайт алтын доорго. Өтө динге берилип кеткендер өтө албайт, анан өтө байлыкка берилип калгандар. Себеби алардын психологиясы ошо менен гана бузулуп калган. Оппозиция болуш керек, же акча табыш керек, же шайлоого барыш керек деп мисалга да, же болбосо мынтип эле сыйынып жашаш керек экен деп, же болбосо ошол эле байлыкты же ошо пулду Кудай тутуп алгандар ал бирге албайт. А бул карапайым эл үчүн. Карапайым элде пул болбосо дагы, карапайым элде касиет бар. Ошондуктан мага андай сырттан андай жолун таппаган, элди бурмалаган, күндө ушунча энергиясын, жолун мындай кыргызды өстүрбөгөн адамдарды аалам өзү эле жол бербейт. Жалпыга маалым, сиз Рашан азыр саясатчы Равшан Жээнбеков учурда камакка алынбадыбы? Ошонун Нексвда телекомпаниясында бир кандайдыр көрсөтүүлөрдү жасап жүрдүңүз да. Тилекке каршы Койташевдагы окуяга байланыштуу Равшан Жээнбеков камакка алынды. Сиз ошол Равшан Жээнбековдун камакка алынарын билдиңиз беле? Сен Кудайсыз да. Мен Равшан Жээнбековго эле эмес, жалпы элге да айткам, сиздер
Мындай кыргызда акты сатпа деп коет. Акты сатпа деген бул айранды сүт эмес. Акты деген бул чындыкты. Сиз башка бир жаңы ачылыш жөнүндө сөздөрдү айтып берсеңиз, коомчулукка кызыктуу болот. Акты сатпа деген бул баары билишет да. Чындыкты сатпа деген сөз да, ааламды сатпа деген сөз. Ошондуктан ана мен айткам, силер жалганды колдобогула. Атамбаевтыбы, азыркы Жээнбековтуби, дайыр саясатчыныбы колдобогула деп, эгер колдосоңор кырсыктайсыңар. Эмнеге дегенде чыныгы күчтөр азыр жерге түштү. Эми жалган адам, пенде адам ошол кырсыктайт деп анан мен ал өзүнө айткан эмесмин, бирок ошо жалпылаштырып айткан. Эмне үчүн сиз ошону өзүн айткан жоксуз да? Сиз чындыкты айтышыңыз керек да. Сиз расмий өзүңүздү кудайым деп жаралган. Эмне үчүн сиз Рашан Жээнбековго камаласың деп чындыкты айта алган жоксуз? Демек сиз калпыч экенсиз да. Эмне үчүн? Демек сиз бирөөгө чындык өзүңүздүн оюңузда болгон нерсеңизди жеткире албай жашырып атасыз. Мен сизди ошондой түшүндүм. Болбосо сиз жакын адам катары, анын экстрасын эфирин колдонуп аткан катары чындыкты айтышыңыз керек болчу да. Эми жалганчы адам деп сиз баа коюп атасыз, саныңыз деле өзү туура эмес. Жок, эмнеге чындыкты айта алган жоксуз? Мен сизди жалганчы деп айткан жокмун. Жок, сиз эмне үчүн чындыкты айта алган жоксуз? Мен сизди мындай аял катары, Гүлжан, бул Жан Турбаева, Жан дүйнөсү Гүлдөштүкү Турбаева деп мен атыңызды чечмелеп башкача чакырып атам. Мен Рашан Жээнбеков менен эч кандай дос эмесмин. Сиз эфирге ким чакырды эле ошондо? Эфирге менин жардамчыларым бар, ошол жерден эфирден же телевидениянын жетекчиси башка адам, ошо менен макулдашып келген. Мен Рашан Жээнбеков менен маңдай тескери отуруп кофеди ичкен адам эмесмин. Бирок жолуккансыз. Жолуккандан эмесмин. Бизге жеткен так маалыматтарга карагандан сизге ошо чала жетиптир. Мен жолуккан эмесмин. Мен президентке 2007 жылы 17 жылы кандидатурамды койгондо ошол телевидения чакырган, адресин айтып анан барсам Рашан Жээнбеков чыгып баратыптыр, ошондо бир кол алышканбыз. Андан башка мен ушундай эме ким жалганды колдосо Рашан Жээнбековпу? Анда камактан качан чыгат? Сиз ошо коомчулуктун көңүлүн сурайт болуп качан чыгат камактан? Рашан Жээнбеков деле ага чейин деле өзү жакшы адам болгон эмес да. Акаевдин доорунда болгон, Бакиевдин доорунда болгон жана детсад бетсадтарды менчиктештирген дейт. Ошондо эми жалган адамдар жооп бериш керек, Атамбаев жооп бериш керек. Азыркы бийликти эми сиздер коштоп колдоп мактап шоколад кылып атасыңар. Атамбаевдин тегерегинде жүргөндүн баары эле капкара болуп эле анан эле Асылбек менен Сооронбай таптаза эмес, бул деле мезгили келет. Демек анда кой ташта болуп аткан окуя, бир адамдын өлүмү, бул доордун баары эле бир укукко милиция кызматкеринин жарым жан болуп калышы, анда бизге көз жумушубуз керекпи? Ушу сиз айткан чындык ушулбу? Бул мындай боло берет. Сооронбай Жээнбеков менен Асылбек Жээнбековду сиз буга чейин да бир кетишеңиз, бул жерде бул суроолордо бул эки кишинин аты жөнү жок болчу. Сиз буга чейин да бул өлкөнө нааразычылык билдирип келгенсиз да. Эмне булар сизге катуу айтыштыбы же эмне үчүн буларды кайрадан эле буларга терс мен шилтеме берип келе атасыз да? Жалпы мисал катары айтып атам. Мисал катары. Тегерегиндегилер мисалга ошондо жоопко тартылып эле мисалга да. Эми жалган адамдар жооп берет дегенди айтып атам, бул бир. Экинчиден ооба, мен Сооронбай Жээнбековду пресс конференция бергеним чындык. 2020 жылы ушул кишинин сезону бүтөт деп бергеним чындык. Муну сизден башка деле официальный пресс конференция берип, ал жакшы адам, адам катары үйүнө барсаң жакшы дейт, эне атасы жакшы дейт, ар дайым аш бышып турат дейт. А бирок доордун талабын билбейт. Кыргыздын улуулугун адамзатка жеткириш керек эле, улуу адамга улуудай сөз айтып тарбиялаш керек эле. Ошондуктан анан кантип тарбиялаш керек? Жетектеп кете албайт деген сөз ошо. Убакыттан пайдаланып сиз ошол Сооронбай Шарипчикке айтып коесузбу? Кантип тарбиялаш керек, эмне кылыш керек? Сиз кудайсыз да. Кудай сактасын. Доор талабын. Доор талабы кандай? Мисалга бир кезде техника болбогондо оружие чыга электе доор талабы кылыч найза жасап ошону көтөрүп чыгыш керек. Бул талап ошо болгон. Анысы кандай, азыр могу эски бир түшүнүктөн адамзатты чыгарыш керек. Кыргызга ошондой бир ааламдан билдирүү келгенин элге жеткириш керек, деңгээлин көтөрүш керек. Ал президент да кантип жеткирет? Ал президент болсо анан кыргызга доор келди деп, ал киши эл аралык деңгээлдеги киши, президент отуруп алып доор келди, силер Арстан Алайга ишенишиңер керек деп айтышы керекпи? Ал маданият министрине, билим берүү министрге тапшырма бериш керек. Анан Арстан ал тапшырма берди дейли. Ошондо сиз макул
Сорун Башарыпович, эми маданият министрине тапшырма берди. Анан ал киши келип сизге айтты: Арстан Алай мырза, сиз кыргыз элине ушундай жакшылыктарды кылгыз, демек баштайлы дедик, старт кетти. Кантип баштайсыз? Окутуш керек. Кантип окутасыз? Адам эмнеге жаралыптыр бул дүйнөгө? Деп, мисалы, мектеп программасы ушуну киргизиш керек. Мектеп программасына кириш үчүн китептерди даярдаш керек. Улуттардын өзгөчөлүгү ушул экенин деш керек. Эми эле айтып өткөндөй, медицина, техника мындай бессилен экенин деш керек. Адам кысылганда эмоциядан рак деген оорулар пайда болуп атыптыр. Адам ушу мындай өтө деле кыжаалат болбой, өзүңөрдү мындай улуу сезип, өйдө жүрсөңөр оор болбойт экен деш керек. Ошондо биз өзүбүздү улуу сезип, өйдө болуп жүрө берсек, баары жакшы болот, э? Баары жакшы болот да. Окуш керек, э? Окуш керек. Деңгээл өсүш керек. Учурда технологияны үйрөнүш керек, э? Технология. Же технологиянын бүт баарын жыйнаштырып туруп, өзүбүз таза болуп, эргүү кабыл алып, толор тиктеп жүрө беришибиз керек. Эми Тибеттеги эле кыргыздарды карап көрүңүз. Эми ал техникасы эле өсүп атат да. Наоборот, ошо техника адамзатты байлап коюп атат. Мисалга. Анан мындай эле салыштырмалуу. Анан эми жөн эле анан эле дүйнөнү ээрчип эле, бизге барлыкет жак карыз берет эле деп эле анан кылмыш кармаган адамдар, кылмыш кылган адамдар соттош керек десе, мына азыр түрмөгө адам кыргыз батпай калды дейт. Саны былтыр 9000 эле, быйыл 10000ден ашып кетиптир. Жок, ошо адам өссө кылмыш кылбай калат да өзүчү. Кой. Мына сизди эмнеге сыйлайм мен? Сизди да Кудай жараткан, сиз дагы бир периштесиз, жаныңыз асмандан келген, жерде бириңди бириң жаман дебегиле дейт да мындай. Андай мамиле кылбагыла, жаныңар ааламга барарын билип, ошого карап мамиле кылгыла дейт. Мисалгачы, ошо сыяктуу, кой, бул деле ааламдан келген бир жан экен, мен колуман келсе өстүрүп коеюн, мунукун уурдап албайын, муну урбайын десе эле түрмө жоюлат эле да. Мисалга ошого окуу гана жетпей турат да бүгүнкү күндө. Аң сезимди бийиктетүү. Азыр ар бир адам каражаттуу. Мисалы биз бала кезде айылда ата энебиздин үйү болгон эмес, сарайда жашаганбыз, сиз эле ошол куракта чоңоюп калдыңыз. Азыр ар бир адамдын айылда аздыр көптүр үйү бар, аздыр көптүр малы бар, мындай согуш болгон жок, кыйынчылык болгон жок, жанталашып жашап аткандыр. А бирок мындай каражат болгон менен, могу жашоо жакшы болгон менен жан дүйнөбүз жарды болуп атат да. Жан дүйнө өссө эле, мисалга жакшы адамдар бири бири менен аябай сый болот да. А жаман адамдар бири менен чырлашат, аркасынан ушак айтат. Көрдүңүзбү? Ошол эле жан дүйнө бийиктеп кетсе эле өлкө өнүккөн атат. Экономика деле өнүккөн атат. Ошо сиз айтып атасызбы башка? Анан эми ал кимдин колунда турат? Ошо башчынын колунда турат, президенттин колунда турат. Сиз айтып атасыз да азыр. Биз башка элдерди ээрчибей, башка технологияны ээрчибей, биз өзүбүздүн баарыбызды өзүбүз мындай эргүү менен, башкача ой менен баарын кабыл алышыбыз керек депчи. Мындай карап отурсам, сиз ошол эле башка мамлекеттин пайдаланган саатын тоо турасыз, ошол эле шакетти, сотканы, э, баары менен байланышып атасыз да. Эгерде биз баарын четке чыгарып туруп, сиздин айтыңыз боюнча сизди окушубуз керек ошондо. Эми саат мен мынча болду, палян жумуш бүтүш керек дебейм. Бул жерде болжолу мындай эле кеч кирди же таң атты, ошон үчүн эле карайм. Бул шакекти бир болот деген кудам тапшырган. Куданы Кудай буйруптур, Кудайды сыйлаганын Куданы сыйла деп. Дагы айттыңыз Кудай деп. Баары Кудайды айтат экенсиз сиз дагы. Ошон үчүн сый кылып жүрөм, ушул көңүлүнөн алып келди эле деп. Мисалы бул кооздук үчүн эмес. Телефонду болбосо сиз мени таппайт элеңиз, муну жокко чыгар деген жок адам. Мен айтып атам, мындай жан дүйнөнү өстүрөлү, өзүбүз бала болуп албайлы, эне болуп албайлы. Мындай улуу адам деле, мисалы сиз энесиз, мүмкүн бала чакаңыз бардыр. Анан сиз эне сезбесеңиз, өзүңүздү өйдөрөөк сезбесеңиз, өзүңүздө бир сыр, сүр, ниет, пейил болбосо балаңыздан айырмачылыгыңыз жок да. Ошол сыяктуу кыргыз улуттардын айырмачылыгы ошол улуулугунда болуп атат. Ошону эле аткаралы деп атабыз. Арстан мырза, мындай болуп атат да. Кудай уже Кудай эмне дедиңиз? Кудай мододон калды дедиңизби же уже эскирди дедиңиз, э? Сиз аны түлө өткөрүпчү, э? Мал союп түлө өткөрөсүзбү жашооңузда? Өткөрөбүз. Анан ошондо Кудайдын жолуна дейсизби же Арстан Алайдын жолуна дейсизби?
Эми сиз мени мындай мазактаган катар карап атасыз. Жок, бул коомчулукка кызык да. Себеби Кудай деген сиз коомчулук сизден Арстан агай сизге деген көп терс пикирлер жаралып атпайбы социалдык тармактарда? Ой, жаралып берсин эчтеке. Ошону коомчулук сизди мен мага да кызык, коомчулукка кызык болсо керек деп ойлойм да. Мисалы кыргыз түлөнү эмнеге кылат, канды эмнеге чыгарат дегенде жакшы мал жанга арачы деп туруп, ошо малдын, жакшы малдын жаны чыгып кетсе, ошо адамдын жаны сакталат дейт. Анан кыргыз башынан эле айтып келген Кудай арбак колдо, Кудай арбакка койдум, арбакты сыйласаң боло деп. Эми ошондо Кудайды ким айтат? Көбү ошол арбакка, арбакка. Арстан айлайдын Кудайына койдук дейбизби? Ошондо кандай айтабыз эми? Кийин эми сен да ошентесиң да. Мен эч качан антип билбейм. Кийинки суроо, Арстан мырза. Деги эле кыргыз саясатын билесиз да сиз, мен сизди айыптан жакшы билем. Буга чейин деле саясатты аралашып келгенсиз. Ошол эле Курманбек Салиштин убагында деле маалымат жыйындарды өткөрүп келгенсиз. Учурда саясатта жүрүп аткан кадамдар туура элеби? Ошол жүрүү туура эмес кадамдарды сиз алып келип оңдоп кое аласызбы? Эми биз мындай ойлойбуз. Мисал катары менен келтирбесем түшүнө албай каласыз да. Мисалга баланы деле, кызыбызды деле бир жакшы боло калса экен, бүгүн эле мендей болсо экен деп ойлойбуз. А бирок ал урунат, беринет, аны көрөт, муну көрөт, анан кийин ойлойт да. Биз деле ойлогон, сенин атабыз айтса, кийин анан мезгили келгенде же ошол куракка жеткенде ойлойбуз. Эне атам туура эле айтчу экен депчи. Анысы кандай азыр кыргыз урунуп, беринип атып, анан чыныгы жолун табат да. Кыска жооп. Ошол бала ар кандай урунуп, беринип, аны көрүп, муну көрүп, анан эң башкысы бүгүнкү күндө карапайым элди мен ошол НЕКСТ-данбы, Манас телевиденияданбы өстүрүп, мындай эмгегим көп. Мисалга келген адамдарга сабак өтүппү, сабагыңыз бекерби? Акысызбы? Же акча төлөш керекпи? Акысыз. Анан ошо өсүп алды, ошо адам өсүп, эл өсүп алгандыктан мындай азыркы күндөгү саясаттагы кадамдар, саясаттагы адамдар, ошолордун жан дүйнөсү, ошолордун кылык жоругу элге жакпай аткан ошол. Себеби эл өсүп алды. Арстан мырза, сиз өзүңүздү расмий кудайым деп жаралаганда, бизге жеткен такталган маалыматтарга караганда, сиздин жаныңыздагылар, ошо сизди шакирттериңиз биз да өзүн кудайым деп жарала баштады да. Ага сиз ичиңиз тарыбай элеби? Жок. Алар да Кудай, анда Кудайдар көбөйүп кеттиби? Эми Кудай деген сөз кут, ай деген сөз да. Анан ар бир адам бул дүйнөдө кут, ар бир адам ошол микроэлемент космоса, өзүн тааныса ошол Кудайдынбы, ааламдын ролун аткара алат. Мен ал эжекелерди мен окуткам, мен өстүргөм. Алар ошо бир жөн эле адам келбейт экен мага, кырсыктап келет экен, бала чакасынан ажырап келет экен, ооруп келет экен. Анан ошо 2-3 сабакта эле өзүн таанып, түшүнүп, ошо эски эмоциясынан чыгып, анан бул доордун талабын билип, анан ошол өздөрүн кудайбыз дейби, периштебиз дейби, кыскасы пендебиз дебейт. Жакында эле Өзбекстандын Ташкентте, өзү Ташкентте, Сурхандарья облусунан бир аял өзүн пайгамбармын деп жарыялап чыгып, бирок бир жыл камакка алынды да. Ага сиз кандай дейсиз? Эми ал пайгамбар эмес да. Эгер пайгамбар болсо, бир китеп жазсын, бир жаңылык киргизсин, анда аалам колдойт эле анычы. А мен кудаймын. А мен кылып аткан кызматым бар, жазган китебим бар, өстүргөн бар, келечегим бар. Адам түшүнө албаса дагы мен көп нерсени кылып атам, ошон үчүн мени аалам колдойт. Эми Кудайдын өзүнүн бир керемети деп айтылган сөздөр бар да, буга чейин деле айтылган э. Сиз өзүңүздү кудаймын деп жарыялаганыңызга канча жыл болду? Ошол учурда эле азыр ушу так ушул стадияда өзүңүздүн кудай катары бир кереметтүү сырларыңызды бир 5 секундалык же болбосо 3 секундалык көрсөтүп бере аласызбы көрөрмандарга? Эми мен деле ойлойм, мен аша чапкан жокмунбу деп, анан ушу мен теледе сүйлөп аткан кезде эми кудайлык энергиямды айтып коеюн. Теледе сүйлөп атканда эле ошол НЕКСТ-дан акыркы убактарда мен эми ал эфирден токтогонуна 5 ай болду, НЕКСТ-дан сүйлөй элекмин. Ошол сүйлөп аткан кезде бир жыл мурун, 2 жыл мурун ошо адамдар көрүп эле айыгып атканда анан мен ошондо түшүндүм, бул ааламдык энергия болбосо адам айыкпайт эле деп. Анан эртеден да айтып өттүм, кудайлык энергия деген мына менин оозум. Мени майданы сүйлөгөн жокмун, мен ааламды сүйлөп атам, чындыкты сүйлөп атам. Бутум чыныгы ишке иштеп атат, ар бир телом ошо
башым улуулук иштеп атат. Ошондуктан ар бир адам ошо мендей болуп убактысын, башын, колун, клеткасын бир пендечиликке коротпой ошо улуулукка өтсө эле ошо энергия өтөт. Ар бир адам ошо кыргызга бул буйрулган болот. Анан кереметим ушул. Кереметим ушул. Өзүңүздүн кандай деле кереметиңизди көрөрмандар күтөт да сизди. Ушул эми көрөрмандарга мындай айтсам болот. Мени мазактагандар өздөрү маскара болот, бул болуп атат. Ааламдан ушинтип берилет. Ошо бийликке эми өзүңүздүн кереметиңизди көрсөтүп бере аласызбы деген суроо. Ошону айтып атам да. Сизди мазактады деген эч ким жок. Жок. Мен эми ошону айтып атам да. Мен ошону айтып атам. Мени ошо жөн эле бир кандай сиз айткандай бир мазактаса же ошондой бир мазак көрүп аткан болсо ааламдан берилет. Сени мазактагандар маскара болот өздөрү. Анан ошолорго бийликке, элге сотко жүрөт, сот жүрөт да. Анан ошо мен 4 жашымдан баштап көрүнүш көргөндөн баштап кийин такталган ошо Манас атанын руху колдоп жүрөткөн деп. Анан ушул мен бала кезден жашоо же бизнесте, үйдө төмөндө мени менен жамандашкан адамдардын жакшы болгонун көргөн жокмун. Ошон үчүн мен мындай эч кимди жаман көрбөгөнгө аракет кылам. Мындай пайым менен кайрадан суроосу башка темага өтүп кеттиңиз, башка жака. Ошол биздин студияда кандайдыр бир өзүңүздүн бир кереметиңизди, же болбосо кандайдыр күчтөрүңүздү көрсөтүп бере аласызбы деген суроо. Мен айттым го, ошо кереметим мен сүйлөп аткан кезде, ошол менин сөзүм аркылуу энергия өтүп адам айыккан эле ошол менин кудайлык, куттук, Арстан Алайдын көзүндө от, сөзүндө кут, бутунда кот бар дейт. Ошо сөзү менен эле кут өтөт. Ошол адамдар айыга өтөт. Бутунда кот кандай болот кот? Жашырынбы же? Кот деген ар бир кадам сайын мен жаңы ачылыштарды ачып турам. Жаңылыктарды киргизип турам ошол. Бүгүн азыр бизге келе жатканда жаңылыктарды, кайсы жаңылыктарды өзүнчө ар бир кадамыңыз жаңылык да сизге. Азыр кирип келе жатканда бир жаңылык кадамды кандай жаңылык болду? Эми ошо бизге могу көрүнүп жашоодогудай эле секунд сайын эч нерсе мындай көрүнө бербейт. Түш көргөн убакта түш көрөм, түш кирген убакта кирет, кирбеген убакта кирбейт. Көрүнүш көрүнгөн убакта көрүнөт, көрүнбөгөн убакта көрүнбөйт. Демек көрүнбөйт эч нерсе. Анан мен сиз чакырганда сизди сый кылып бул менин кызматым, барып коюшум керек. Рахмат. Эмне суроо кылып койсо мен даярмын, ошого жооп беремин деп эле келдим. Кечирес, суроомо толук жооп ала алган жокмун. Биздин саясатчылардын бири сизди психологиялык жактан доо кеткен деди да, кудайым деп жарыялагандан. Текшерсин. Өз оозуңуздан уксак. Эми текшерсин психологиялык жактан. Сиз демек бүт жактан сопсоз э? Сиз мени жиндидей көрүп атасызбы эле чын? Бул ошол саясатчынын суроосун эч бир журналист алган жок да. Ал саясатчы айтып койду. Кайсы саясатчы? Ал психологиялык жактан доо кеткен депчи. Эми мага баа бериш үчүн биринчи менин маңдайыма келиш керек, мени менен сүйлөш керек, же мен чакырса барайын, андан анан адамга баа бериш керек. Мисалы, мен сизди сыртыңыздан баа берип койбойм да. Сиз эмнени сүйлөп атасыз? Сиз эмне үчүн сыртыман баа бербейсиз? Ар бир адам айрым адамдар кыргыздар кырак болушат да. Бир көргөндө же болбосо эшиктен кирип чыкканча сынап алышат го. А сиз эмнеге кудайым деп эсептегенден сыртынан деген сөздү сиз кыргызсызбы? Кыргызмын. Чүйдө төрөлгөнсүзбү? Жакшы түшүнө албай атасыз менин сөздөрүмө. Сыртыңан баа бербейм дегенде ошол саясатчыдай болуп мени көрбөй туруп, сөзүм укпай туруп, ниет пейилимди түшүнбөй туруп эле анан баа берип койгондо ошону сыртынан деп коет. А көргөндөн кийин муну айткысы келип аткан турбайбы, бул сөздү жеткире албай аткан турбайбы деп түшүнөт. Бул суроого да жок, толук канаттанган жокмун. Аны муну кандай канаттанбайсыз? Мен айтып атам, мен жинди көрүп атасың, сен жок деп атасың. Мен андай деп ойлобойм. Кудаймын деп кеп айткан сөзүңүзгө мен чындыгында мен өзүм да журналист катары же адам катары таң калып атам. Кийинки суроого өтсөк, аны муну коелук да. Кыргызстанда карыз элчеден бат да. Дейин десек, ошол эле Тажикстан, Өзбекстан, Казакстан, Кыргызстан баары батыдат да. Ошол карыздардан кантип кутула алабыз? Карыздан сиз жардам берип коесузбу? Өткөндө премьер министр айтып атат да,
логический центрді ушинтип курдурмай койду. Келиңиз бизге жардам берели, президентке жардам берели. Өкөт карыздардан чыгаралы. Логический центрді курдурмай койдук. Биз 2 жылдан баштап, быйылкы жылдан баштап жылына 200 миллиондон ашык карыз төлөшү баздашыбыз, башташыбыз керек деп. Анан мен ошондойн ойлондум. Чын эле муну эле айтып атканы туура да деп. Анан ойлонсом, жок, биз карызды деле ал жол менен төлөй албайбыз. Карызды жол менен төлөйбүз. Карызды биз ошо кыргыз улуу эл экенин, кыргыз ошол керек болсо ошо коронавирусту токтотуп дагы астындагы алып коёрун ошол керек болсо энергия аркылуу элин лечение кылып койсок, ошол башка улуттар кыргызды каржыламайынча кыргыз карыз болуп кете берет. Ошондо гана экономикабыз көтөрүлөт экен деп түшүндүм да. Рахмат. Коронавирус деп айтып кеттиңиз. Буга чейин айрым социалдык ММК-лар ошо коронавирусту мен тараттым деп айтты деп айтканыңызды окуп калдым. Чын эле коронавирусту сиз тараттыңызбы? Тараткандан коронавируска эми кайра ошол ооруну бир нече кытайдар каза болуп кетип атпайбы? Ошол ооруну кайра кантип эми жок кыласыз? Эми мен коронавирус деп кандайдыр бир энергиялар моотуптуп жөнөтөсүзбү же ойлонуп отуруп жатасызбы? Коронавирус деп мен карасын корона дегенин билген эмесмин, бирок былтыркы жылда ошол мен Кытай кыргызды улуу журт катары сезбесе, тааныбаса, карызын кечпесе, мен ошо вирус жөнөтөм, булут жөнөтөм, куюн жөнөтөм деп ошо эфирде айтканым чын, ал эми ошо кыркылып анан кийин коомго чыгып кетти, ошо арсынылай жөнөткөнү чын экен деп. Анан эми ошол коронавирусту токтотсо болобу дегенде, ооба, болот бүгүнкү күндө. Кантип? Эмнеге дегенде мына мен айтып атабыз го, анатомиябыз астрологиянын ролун аткарыш керек. Эгер аткара албаса, анатомия шишик, бесик, жара, вирус оорулар пайда болот деп. Ал мисалы өпкө сезгенип атпайбы? Өпкө сезгенгенде мисалга эмнеге сезгенет дегенде, дукту бийик алып жүрбөсө өпкө ооруйт. Мисалга же болбосо мынтип берилет. Токо терин айтсаңыз. Көмүр кычкыл газын бакыт эле соруп алып кычкыл деп бөлүп чыгаргандай, ошо адам ааламдын ролун аткарбаса ошондой оорой берет. Ошентип бир биз Кытайды окуткан кезде бул оору да токтойт, бул алдын алуу да болот да. Мына токтотсо болот. Айрым маалыматтарга таянсак, сиз саясатка аттанган атыптырсыз да. Ал туура партия түзүптүр деп уктук. Кудайларга саясаттын кызыкчылыгы барбы? Кудай мындай корпусту жаратты да. Мисалгачы, сен бата бер. Мисалга бата бер, же болбосо оозуң менен, сөзүң менен, ошол улуу түшүнүң менен адамды тарбияла деп. Анан партия түзгөн жокмун, партия түзүлгөнүнө. Улуу кыргыз деген партия түзүптүр деген миштер тарады. Эл үчүн партиянын лидеримин мен. Дагы эле артта экенсиз көп маалыматтан. Ал түзүлгөнүнө 2010 жылда түзгөнбүз. Анан учур чакка карап ошо элди куткарып калуу үчүн, улуулукка өткөрүш үчүн, аралаш үчүн бара беребиз. Ошон үчүн президенттикке да барган себебибиз эми бирөөлөр унутуп калган креслосуна баргандыр, бирөөлөрдү билөөлөр жөлөп таяп алып келген үчүн баргандыр. А мен ошол улуу журтту улуулукка өткөрүп, улуу журт улуулукка калыптанып адамзатты куткарып калуу үчүн ошо президенттикке да баргам. Анан ошондой бир элге, дүйнөгө, адамзатка чыгыш үчүн мен бардык кызмат үчүн талапкерлигимди коюп бара берем. Сиз өзүңүздү кудаймын деп жарыялагандан бери кыргыздар сыйчыл келет эмеспи? Аргымак, аргымак мингизип, чапан жаап, калпак кийгизгендер болду. Мага келип айыккандар ыраазычылыгын билдирип. Кантип билдирип жатат ошо болсо? Керек болсо ошо кичине аздыр көптүр акчасын төгүп, башыма калпак кийгизип, кадимкидей эми мындай улуу адамды деле, манасчыны деле, төкмөнү деле адам сыйлайт да. Жөн эле ошолор касиети бар экен деп. Ансы кандай ошо кыргызга буйрулуп келген кут экен деп. Адамзаттын башына күн түшкөндө ушул адамга энергия буйрулуптур деп ушундай сый кылат. Аны жашырганга болбойт. Айрым дагы бир маалыматтарга таянсак, тамакты аз жеймин дегенде айттыңыз да. Мен тамакты жебейм деп деле айтсам болот. Нан жебейм,
Мен картошка жебейм, эт жебейм. Анан ошо кайнак сууну көп ичем, анан ошо денемди бошалып жүргөндүктөн курсагым ачпайт, анан барып-барып ошо ааламдан берилет, тамактануу азаят, анан тамак аш арзандайт деп, анан ошол мен өзүмөн бул нерселерди болуп атканын көрүп атам. Жейин дей, мындай тамак келет, кадимкидей эле алып келет, сыйга барсаң, а бирок аппетитим тартпайт, эми бул энергия деген ушул экен деп түшүнөм. Бош убактарыңызда мен сизди Бишкектин парктарынын биринде чуркап жүргөнүңүздү көрүп калдым да, кыздар менен. Мен күнүгө эртең менен чуркайм. 1 саат, 1 жарым саат гимнастика жасайм. Ал кыздар шакирттериңизби? Ал кыздар ошол айылдын кыздары да, ошол көчөнүн. Анан эми кичине бир нерсени түшүндүрүп берсең, эми баягы чогуу чуркабайбыз, бирок эми алар да келет, биз да келебиз дегендей балдар келет. Анан ошол мен өзүм биз бала кезде карате, самбо деген жаңы мындай мода болуп чыккан, ошо менен занимался этип калып, кийин армияда дагы замкомандир взвод болуп, спецназда служба кылып, ошол баягы физический тело ошол бойдон калган, телом ошон үчүн тартып турат. Анан паркка чыгып ошо 1,5-2 саат күнүгө чуркайм, велосипед тебем. Антпесе бул өпкөч десе кан таза болот, кан таза болсо бүт организм ордунда болот. Ал менин күндүк ишим, бир убактым. Кечиресиз. Башка адамдардан сиздин айырмачылыгыңыз кандай? Сиз деле жашоого кызыгып же болбосо сүйүп дегендей. Менин башка адамдардан айырмачылыгым, мен өзүмдү эч качан пендемин деп сезбейм. Мен өзүмдү эч качан кор кылып жашабайм. Мисалга мени көчөрдөгү базардагы аял баалабаштыр, өзүн өзү тааныбаган адам баалабаштыр, бирок мени мындай ааламдык күчтөр, чындык баалайт деп, мындай өзүмдү мындай ичимен мындай өзүмдүн улуулугумду сезип жашайм. Айырмачылыгым ошол. Ошон үчүн бул өзүңдү мындай ичиңен интимный чувство дегендей ошо сезип жашасаң, мындай ошого жараша ырыскы, ошого жараша дух, ошого жараша ниет, ошого жараша пейил, ошого жараша кызмат буйрулат экен. Анан пенделенип алсаң, тырылдап камбас айдап жүрүшүң мүмкүн, андан майдаланып алып дагы эмоцияга берилсең, адам болмуштуу болуп кетиши мүмкүн. Анан жаманын да жакшысын да адам жаратат. Аракет кылбаса, чеберинде, чоркогунда адам өзү жаратат, масында, касында адам өзү жаратат, өлүмдү да, өмүрдү да адам өзү жаратат. Ошо адам биринчи өзүнө караш керек. Интимдик чувство дегенди кандай түшүнсөк болот? Мисалга, сиздин сөзүңүздү тыңдап алып, сөзүңүз жаралып калды. Эми бул мисалга мен бир жерим ооруп атат десең, мисалга мен көрбөйм да. Сиз ичиңизден сезип атасыз, бир жерим ооруп атат деп. Же болбосо ичимен сүйүнүп атам десем, мен сезбейм да. А сиз сезип атасыз. Же болбосо бирөө ичкилик ичип алат, ичинен интимный жыргап жүрө берет, а биз үчүн жаман көрүнөт. Ошол сыяктуу эле ичтен сезип туюу ошол бул аалам менен бир байланыш да. Бирөө көрүнүш көрдүм дейт, бирөө байланыш. А сиз ага ишенбейсиз, бул кандай көрөт, кандай деп же, бирок ал ишенет. Түштү сиз көрөсүз, ишенесиз да. А мен көргөн жокмун да, ал сөзүңүзгө мындай деп эле коем да. Ошон үчүн интимный чувство деген ушул. Түш көргөндө мисалы үчүн сиз сезим ошондой, мен кандай түшүнүп атам, кудай катары сиз бирөөлөрдүн ички туюмун сезесиз да, же сезбейсизби? Бирок сиз сезишиңиз керек да. Мен бирөөнүн ички сезимин сезбейм. Мен просто кырсыккан адам келсе деле, ошол аялбы, эркекпи, ооруп калабы, анан мен ойлойм, бул касиеттүү адам, анан бул пендечиликке түшүп алгандыктан ошол бир касиети, энергиясы өзүн кысып койду. Касиет деген кыргызда болгон э? Жолун таппагандыктан деп. Анан мен мынтип эле ичиң мындай экен деп аны мен айта албайм. Арстан мырза, башында айта кеттиңиз, биз ошол мурун кыргыздын үрп каада салттары унутулуп бараткан э. Мисалы келгенде ата энелерибиз биздин башыбыздан сууга айлантып э, чыныгы. Анан кийин вот ошол эле төл көчөлөр э, топташты коюшуп деп, ошолорго кандайдыр бир өзгөртүүлөр кириш керек деп, же ошондой сиз төл көчөсүзбү? Төлгө белги же болбосо кандай деп, ошол мага кызыгыраак болуп калды да. Төлгө белги чыгарыш керек да. Мисалга, төлгө белги деген ал төлгөнө тартып отуруу эмес, төлгө белги чыгаруу.
Мисалга, сиз эртең менен бир жакшы адамга жолугуп калсаңыз, бул жакшы төлгө, духуңуз көтөрүлүп, кечке бир иш жакшы жүрүшү, бул жакшы төлгө, көрдүңүзбү? Знак деп коет, ал хороший знак, это мисалга, бир машина номерин көрсөтүп, это счастье деген сыяктуу. Ошол сыяктуу эле төлгө белги чыгарыш керек. Мына Нурбек деген мен жолугуп калсам, мен Нурбекти көрбө, бир мындай нур энергияга жолуктум деп өзүңүздү мындай жаратып. Ошон мен төлгөчү эмесмин, бирок мен төлгө белги чыгарып жашайм жашоомдо. Эгер төлгө белги чыкпаса адам адашат. Мисалга, сиз бир жерге баратсаңыз, мындай көңүлүңүз келип, бутуңуз тартпаса барбай эле коюңуз. Анткени ошол бир кандайдыр бир төлгө белги барба дегендей болуп атат да, мисалга. Ушул төлгө белги чыгарып жашаш керек да. Кыргыз эмнеге таянып жашаган? Түш аянга, анан төлгө белгиге. Аха, демек. Демек, аалам, ааламдык күчтөр адамды адашпасын деп эле тимеле сестирип атат, а биз кара көчкө салып эле анан адаша беребиз да. Төлгө белгиге караш керек да, ар нерсени. Окшобой атабы, көңүлүң тартпай атабы, бул сенин ишиң эмес, сенин адамың эмес. Мисалга, кээ бир мындай жакшынакай кыздын деле күйөөсү кетип калат, же жакшы көргөн адам кетип калат, анан ага жабышпаш керек. Демек, бул менин жолум эмес окшойт, бул мени менен болчу адам эмес окшойт, келечеги муну менен эмес окшойт, бул төлгө белги. Мындай күтө турайынчы, учурчак менен дагы жашап турсам, мына да бир адам келет деп анан баягы айыкчы дарттын даваа сөзү табылат дегендей эле бир чечилчү маселенин маселеси өзү эле чечилип калат. Ошону төлгө белги деп, ошого карап жашаш керек адам. Мисалы үчүн Турсунбай Бакир уулу сизге кандай төлгө белги берген? Эми Турсунбай Бакир уулун мен мындай адам катары жакшы эле адам деп сыйлайм, билимдүү адам деп сыйлайм, саясатчы адам деп сыйлайм. Анын деле күйүп ышып атканы туура, мусулман деп, сакал коюш керек деп, аял алыш керек деп, анан бирок. А баса сиздин канча аялыңыз бар? Менин бир келинчегим бар, төрт балам бар. Анан улан териңиз. Төлгө белги. Мисалга ошо Турсунбай экени биз эмнесин жактырган жокпуз. Аялды буюм, айдай бер дегенге жактырган жокпуз. Аял буюм эмес. Аял буюм болсо, анда сен жакпай калса эшиктеги уюңду айдабычы, мен кармап алайын. Уй деле тебет, уй деле сүсөт мисалга. Аялды буюм эмес, аялды аалам деп кабыл алыш керек. Аял мынтип назар салып койсо, анан эркектин иши жүрөт. Аял кадимки эле күйдөгү аял. Маймылда эркекти жана-жана мактаса, маймылда эркекти аял мактаса мугалим болот дейт, жакшы эркек чыгат дейт. Жан дүйнөсү жарда эркекти аял мактап, колдоп, коштосо жоокер болот, баарына жетишет дейт. Ошон үчүн мен аял талабын, бул аял аалам. Кудай аялды алсыз жаратып, бирок өзүнөн кийинки кудурет, сыйкыр, ачкычтын баарын берди дейт. Мына баланын жүрөгүн көтөргөн ким? Аял. Төлгө тарткан ким? Аял. Кудайдай мээримдүү аял, кечиримдүү аял, көтөрүмдүү аял. Көрдүңүзбү? Эркекке караганда аял керемет да. Аял ошон үчүн көп жыл жашап атат эркекке караганда. Мына ушундай нерседен эле анан кичине ойду тоону жанагындай бир нерсе болуп кетти. Анан мен мынтип мени курчутуп койду бул киши, мени кайрады деп төлгө белги чыгардым. Мына бычакка деле кайрак чыкпайт да. Жок, мен курчудум, ал кайрады. Анан төлгө белгиси. Рахмат. Сиз азыр канча жаштасыз, кечиресиз? Азыр 52-демин. Ата канча жашка чыкканды ойлойсуз? Мен эми 2000 жыл жашайм деп ойлойм орточо. Өлбөйсү? Өлбөйм. Азыр ошо ааламдан берилген сырткы келбетим 30 болот, ички жан дүйнөм 40 болот деп. Мен 10 жыл мурун мындан кары көрүнчүмүн, беттерим ушундай бырыш түшүп, антимүнтүп кеткен. Мен азыр жашарып атканымды көрүп атам. Чачым агарып кеткен, аябай. Азыр карарып келе жатат. Эмнеге дегенде ошо кысылуудан экен. Анан адам эмоцияда жүргөндө ошол мындай шашып ушуп тамактанат экенбиз. Анан азыр ушу мындай боштондукта өзүмдү эркин сезген кезде эле кан жакшы чуркайт экен. Ошон үчүн чарчабайм, чарчабаган үчүн чуркайм. Ошон үчүн мээ бош жүрсө жакшы иштейт экен. Бардык эле адамдар көп нерсени кабыл алат экен. Ошондуктан менин жашым 30. 30-дамын деп жашайм. Ошондо сиздин аялыңыз канча жашта болот? Сиз 2000 жыл жашасыз, кийин кайра үйлөнөт экенсиз да, Кудай буюрса. Эми аны учурчакта көрөбүз да баардык нерсени. Сезимиңиз кандай болот? Үйлөнүү деле өзү жоюлат. Сезимиңизди айтып бериңизчи. Үйлөнүү өзү жоюлат. Эмнеге дегенде ошол аял эркек болуп жашап алганбыз да биз. Эрегишип, атаандашып, аялга эркек эрегишип. Эми биз эгиз болуп жашап калабыз. Эгиз деген бири бирибизди жөлөп, бири бирибизди таяп, мындан ары эрим же аялым деп айтпаш керек, эгизим деп. Анан мен эгизимди кошо өстүрүп кетем. Эгизим да ошо жакшы жаш көрүнөт.
негизиме мен разымын. Мен ошондой кыйынчылык убакта, ошо ааламда энергия келген убакта бул чоң бир жүк да. Ушуну көтөрүп жүрөрдө бакырып ийдимби, өкүрүп ийдимби, өзүмө батпадымбы, мындай адамдан башка чарак жашадымбы, ошонун баарын ошол адам көтөрүп, анан ошо ааламдан да берилет. Ошо үй бүлөңүз сизди утуп алды деп анан балдарым да, кыздарым дагы мындай өзгөчө. Анан ошо мен ааламды кызматта аткаргандыктан алардын да иши жүрүп атат, көңүлү жакшы, аалам колдойт экен. Түшүндүм. Эми сизге эркин микрофон. Каалаган сөзүңүздү айтып, каалагандай ой пикириңизди окурмандарга айтып болсоңуз болот. Эми көрөрмандарга же. Урматтуу журтум, ошо бир эле нерсенин тегерегин түшүнүп алсаңыздар болот. Адам көп жыл жашап туруп, кени жетилгенин. Кени жетилген адам эне, кыз эне боло алат го, кени жетилген бала ата боло алат го. Ошо сыяктуу сиздер аалам ролун аткарышыңыздар керек. Анан ошол бүгүнкү күнгө, ушул заманга ыраазы болушуңар керек. Мисалы, согуш убагында жаралып калсак деле ошол түйшүктү тартып жүрмөкпүз да, бир жерде жарым жандуу болуп, же курал көтөрүп, же машак терип дегендей. Бүгүн ушу биз алтын доорго жаралганбыз, ушул мезгилге келгенбиз, анын ичинен ушу кыргыз болуп жаралганбыз. Биз кыргыз аалам ролун аткара алабыз. Эгер аалам ушу кыргызды ролду аткара албасак, мына илимди, мага окшогон адамдарды бербейт эле. Ошондуктан ыраазы болуп, мындан ары ошол ыраазымын деп көргөн күнгө, сүйлөгөн сөзгө, бысымылда деп тамак ичичүбүз го, тетирсинче мен азыр тамактын келгенине ыраазымын дейм, тойгонуму да ыраазымын дейм, көргөнүмө да ыраазымын дейм, түшүнүгүмө да ыраазымын дейм. Баягы рахмат деген сөз да, анысы кандай, ошо жашоого ыраазы болуп жашаңыздар. Биздин куттуу студияга келип бергениңиз үчүн абдан терең ыраазычылык билдиребиз. Мындан ары ошо кыргыздарга жакшылык, ийгиликтүү кадамыңыз тийип жүрө берсин. Ошону менен Назар Ньюс маалыматтар агенттигинин көрөрмандары кайрадан эфирден көрүшкөнчө саламатта калыңыздар. Биздин байкалыбыз